2022 жылы өлкөдө ыш маселеси өткөн жылдарга салыштырмалуу бир топ урчуду. Кара түтүн бүтүндөй калааны каптап, анын кесепетинен оорулуулардын саны бир кыйла жогорулады. Президент Садыр Жапаров кабар агенттигине берип жаткан маегинде ыш көйгөйүнө токтолуп кетти. Мэрди кызматтан алып койсок эле түтүн жоголуп кетпейт. Ышты көзөмөлгө алганга жалпы эл өздөрү жардам берүүгө тийиш. Жептин түтүнү болгону 10-15% гана түзөт. Жакында тиги учак менен шаардагы жаңы конуштардын үстүнөн 2-3 жыл айланып чыгып, баарына өзүбүз күбө болдук. Калган түтүндүн баары жаңы конуштардан, жеке сектордогу сауналардан, мончолордон чыгып жатат. Алар резина же тигүүчү цехтерден чыккан чүпүрөктөрдү жагып жиберишет экен. Ошондуктан аларды ар бир кошунасы көзөмөлгө алып жактырбашы керек. Анткени ал түтүн ар бир жашоочунун ден соолугуна зыянын тийгизип жатат. Мейли кошунасы болобу, же көчөдөн өтүп жаткан адам болобу, жакпа деп тиешелүү органдарга билдириши керек. Ошондо гана түтүн жок болот. Албетте, бийлик дагы жөн жаткан жок. Дароо буйрук берип рейд уюштурдук. Ким жеке сектордо мончого же үйүнө резина чүпөрөк жагып жаткан болсо айыппул салышат. Ал эми эрежени бузган сауналарды жаптырууга тийишпиз. Бирок эл өзү көзөмөлгө алып берсе, рейдтен дагы жакшы жыйынтык берет эле. Азыркы учурда жаңы конуштарда жеке менчик мончолор көп экен. Алар экологияга зыянын тийгизип, кырдаалды курчутуп жатат. Учурда жаңы конуштарда мончолорду салдырууга тапшырма бердим. Анан эң негизгиси гестерди куруну карап жатабыз, деди Садыр Жапаров.